Блиц суроого өтөбүз. Блиц, сизге блиц суроо жооп берип жүрөбүз да. Ооба. Бат баттан жооп бересиз. Анда даяр болсоңуз, биз баштай берели анда. Ийгилик каалайлы, кеттик анда. Тамак жасаганды билесизби? Ооба. Кандай жанрдагы ырларды угасыз? Ар кандай. Жаман комментарийлерден тажадыңызбы? Жок. Атактуу болгондон бери жалгыз жүрүүдөн коркуп калдыңызбы? Жок. Сырларыңызды кимге айтасыз? Апама. Үйгө кеч барып уруш жеген учурлар болду беле? Болгон. Башка улуттун жигитине турмушка чыгасызбы, сүйүп калсаңыз? Аны билбейм. Канча, жок, муну бердик. Сизде дагы ырларды күтөбүзбү, кыз сыяктуу клиптерди? Балким. Үйдөгүлөр чыгармачылыкты колдошобу? Ооба. Сизге жаккан кыргызстандык ырчы? Билбейм, жок. Жокпу? Жок, тилекке каршы. Мына эми Өзгөчө. токтолуп өтөлү, кесиптеш, э. Сизге өзүңүз эле ырдап чыккан жана «Аны кийбе, муну кийбе» деген ырыңызды колуңузга карматтык. Алгач өзүңүз ырдагандай эле бир куплетин ырдап бериңиз, жөнөкөй эле. Жөнөкөй эле, өзүңүз ырдагандай эле ырдап бересиз. Ооба, андан кийин биз Биринчи. жанрларды айтабыз, ошого салып ырдап көрүңүзчү, байкап көрөлү, фантазияны күйгүзөлү. Убакыт келсе, заман өтсө, кандай өмүр сүрөм, үйрөтпөсүң. Мындай кыл сен, андай кылба деген сөздөр айтылбаса, неге болом сен айткандай же көпчүлүк каалагандай? Адам болгонум, сөз эркиндигим, кана сыйың мага карай. Сени сыйлайм, мени сыйла. Ай, баракелде! Бул кол сизге. Мынакей, бул мындай эле репетиция болчу, Зере. Эми биз бул ырды, жалпы угармандар дагы кызыгат болуш керек, келиңиз, фольклор жанрында Фольклор жанрында ырдап көрүңүзчү. Ырдап көрүңүзчү. Текст жаныңызда турат. Фольклор деген жанр кандай эле? Мындай национальный колорит менен да, э? Ие. Макул. Убакыт келсе, заман өтсө, кандай өмүр сүрөм, үйрөтпөсө. Мындай кыл сен, андай кылба деген сөздөр айтылбаса. Аябай эле. Андан кийин Эми рэпке рэп кирели. түрүндө. Рэпти билебиз да. Бирок жакшы эле түшөт экенбиз, ырдап көрдүк. Ие. Макул. Убакыт келсе, заман өтсө, кандай өмүр сүрөм, үйрөтпөсө. Мындай кыл сен, андай кылба деген сөздөр айтылбаса, неге болом сен айткандай же көпчүлүк каалагандай? Адам болгонум, сөз эркиндигим, кана сыйың мага карай. Кол чабуулар, кол чабуулар. Андан кийинки опера жанры. Опера. Негизи, Зере, мындай ушинтип ойноп ойнотуп ырды көрдүңүз беле, операга салып, рэпке салып, эстрадага салып дегендей? Жок, антип көргөн эмесмин. Мынакей, биринчи жолу экен анда, э. Келиңиз, опера жанры анда. Убакыт келсе, заман өтсө, кандай өмүр сүрөм, үйрөтпөсө. Мындай кыл сен, андай кылба деген сөздөр айтылбаса. Ушундай го дейм. Мына сага. Мына сага. Рахмат.